облысынын Каракол шаарында жайгашкан Каракол тоо лыжа базасы теңиз деңгээлинен 2300 метр бийиктикте жайгашып, базанын эң бийик орду 3040 метрге чейин жетет. Ажайып кооз табигаты, таза абасы, жогорку сапаттагы тейлөөсү, түзүлгөн шарты жана жеткиликтүү баалар менен лыжа, сноуборд өңдүү экстремалдуу кышкы спорт сүйүүчүлөрүн дүйнөнүн кайсы булуң бурчунда жашабасын туристтерди өзүнө тартып келет. I love Kyrgyzstan. I love Karakol. Hi, so we came from Dubai. Биз Дубайдан келдик, бирок Филиппинден болобуз. Кыргызстанга биринчи ирет келгенбиз, карды дагы алгач көрүп жатабыз. Лыжа тепкенди азыр үйрөнөбүз. Аябай кызык болуп жатат. We work in Dubai. Сейчас разогреемся. Дима 10 жашта. Лыжа тепкенде үйрөнүп жатканына 2 күн болду. Ал лыжа тебүүнү самап жүргөн. Бирок тез арада тажрыйбалуу адистерден акысыз үйрөнүп кетем деген оюнда да жок эле. Буйурса чоңойгондо лыжа боюнча чоң мелдештерге катышам деген кыялдары бар. Они, ну, хорошо. Оба, алар жакшы үйрөтөт. Биринчи жолу тепкенде өзгөчө сезимдер болду. Эртең менен эрте 9:00 келгенбиз. Ушинтип отуруп олимпиадага катышсам деген ойлорум бар. Кыргызстан Швейцария менен биргеликте кышкы туризмди туруктуу өнүктүрүү долбоорунун алкагында Ысык Көл облусундагы Семеновка айылындагы Дружная семья жеке менчик балдар үйүндө тарбияланып жаткан 8-12 жашка чейинки балдарга лыжа тебүүнү инструкторлор акысыз үйрөтүүдө. Ал HLVTS Кыргызстан уюму тарабынан ишке ашырылууда. Учурда биз Каракол кышкы базасына келдик. Өзүңүздөр көрүп тургандай маанай абдан сонун жана дагы эс алуучулар абдан көп. База негизинен 3 бөлүктөн турат: кичи, орто жана оор болуп. Биз кичи базада турабыз, артыбызда көрүп тургандай Швейцариянын туризмди туруктуу өнүктүрүү атайын долбоору менен балдарды машыктырууда. Анда эмесе аларды кепке тартсак. Ушул тоо лыжа боюнча инструкторлорду үйрөтүп атабыз. Кандай балдарды үйрөтүш керек, кандай техникаларын коюш керек. Ушул проектте швейцаристер 2015 жылы келген. Мен катышып атканыма 7 жыл болду. Эдда деген швейцар кайым келип бизди ушунчалык 80 адамды үйрөттү. Бирок азыр биздин ушул кор тим деп коет. Баягы основная командабыз 9 адамдан турат. Ушул 9 адам биз 7 жылдан бери аябай активный үйрөнүп келебиз. Анан биздин астыбызда дагы 100-200 студенттерди окутабыз. Ошондой эле лыжаны кантип үйрөтүш керек, техниканы кандай тургузуш керек, бул базовыйдан баштап уже баягы чоңго чейин үйрөтөбүз да. Тоже инструктор болуп үйрөнүп жүрөм. Экинчи жолу катышып атам. Инструкторлордон бизде бир 20 ашык инструктор болду уже. Караколдуктар бар, бишкектиктер бар, оштуктар, алайлыктар, бүт Кыргызстан боюнча бар. Анан ушундай проектке кичинекей балдар келет. Бул балдарды биз үйрөтөбүз. Азыр бизде где-то 15 ашык кичинекей балдар бар. 7 жаштан 12-13 жашка чейин. Булар башында эчтекенде лыжа тепкенде эмес, ботинка кандай лыжаны кийгенде да билбейт. Ошонун баарын башынан баштап бүт аягына чейин үйрөтүп чыгабыз. Биздин чыгармачыл жамаат спорттун кышкы түрлөрүн даңазалап, балдар, өспүрүмдөр спорттук мектептердин машыктыруучуларынын квалификациясынын жогорулатуу иштери жүрүп жатканына күбө болдук жана өзүбүз дагы катышууну туура көрдүк. Сегодня приехало 13 человек. Бүгүн 13 бала катышты. Кече да ушунча бала катышкан. Машыктыруучулар кезек менен балдарды машыктырып келет. Атайын программа менен үйрөтөбүз. Группа инструкторов. Алайда Гүлчөдө өткөн Чирчик деген ашууда. Ошол жерде биринчи болуп, андан кийин калгандары ушул түндүк жака келген экен. Анан биринчи жолу ошо 2017 жылы ошол жерде катышкан. Мен сыяктуу болду, бизди көрүштү. Методикабызды кантип үйрөтүшөт балдарды. Анан жазып алышты. Жыйынтык эми чыгат. Башташат экен көбүнчөсүчө бизге кече биз биринчи тепкич болгон үчүн бизге 3 техниканы үйрөттү. Ошо лыжаны параллель тейпарат бурулгандарды дагы ошо баягы thousand steps деп коет. Ошол лыжа менен кетип баратып өдөгө карап басканча бурулгандар. Кандайсыңар, эже? Токтодум. Кандайсыңар? Жакшы. Жакшы.
Кандай сезимдер болду? Айтыңызчы. Абдан сонун. Бүгүн аба ырайы сонун болот экен. Швейцария өлкөсүнүн Кыргызстандагы элчиси Оливье Мырза, ошондой эле ушул кышкы туризмди туруктөнүктүрүү долбоорунун жетекчиси Гүлнур Эже болуп, туризм департаменти менен чогуу Толужа базасына келдик, Каракол Толужа базасына. Анан бул жерде биздин кыргыз инструкторлорубуз, ошондой эле Швейцариядан келген инструкторлор бар. Швейцариядан келген инструкторлор алар учурда биздин өзүбүздүн кыргыз инструкторлор мектебинде окуп аткан, эмгектенип аткан биздин машыктыруучуларды үйрөтүп атышат, окутуп атышат. Алар дагы дүйнөлүк деңгээлдеги лыжа тебүүнү жана сноубордду үйрөтүү, сноуборд тебүүнү үйрөтүүчү мыкты машыктыруучулардан болуп чыксак деген үмүт тилектери бар. Кыргызстандын 94% тоолор ээлейт. Андыктан бул мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбай, кышкы туризмди жолго салып, ички жана чет элдик туристтерди тартуу максатында Кыргызстан Швейцария өкмөтү менен биргеликте кышкы туризмди туруктуруу долбоору 2-декабрда Ысык Көл облусунун Каракол шаарындагы Карагат мейманкасында эл аралык конференция менен башталды. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын Швейцариянын ыйгарымдуу укуктуу элчиси Оливье Бангертер, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана спорт жаштар саясат министрлигине караштуу туризм департаментинин директорунун орун басары Кыял Кенжематова жана Ысык Көл облусунун жергиликтүү администрация өкүлдөрү, кышкы спортту сүйүүчүлөр, жергиликтүү ишкерлер, ички жана эл аралык эксперттер катышты. Господину Оливье Бангертеру, чрезвычайному уполномоченному послу Швейцарии в Кыргызской Республике. Сначала мы обязаны поговорить. Швейцария долбоору климаттын өзгөрүшүн жана экологиялык маселелерди чечүүгө багытталган. Иш-чаранын жүрүшүндө катышуучулар жумуштун негизги багыттары, Кыргызстандагы кышкы туризмдин көйгөйлөрү, туруктуу өнүктүрүүнүн жолдору талкууланды. Швейцария Кыргызстандагы кышкы туризмди туруктуу өнүктүрүүгө 320 миллион сом бөлгөн. Долбордун келишимине ылайык, бул каражат Каракол шаарындагы кышкы туризмди өнүктүрүүгө каржыланмакчы. Кыргызстанда туризм өсүп өнүгүшүнө шарт түзүп, ошондой эле жергиликтүү ишкерлер киреше булактарын түзө алат, дейт Швейцариянын ыйгарымдуу укуктуу элчиси Оливье Бангертер. Швейцария бул тармакта иштеген көптөгөн адамдарды татыктуу жумуш менен камсыз кылууга жана киреше табуу мүмкүнчүлүгүнө салым кошуу үчүн долбоорго 3,5 миллион швейцариялык франк же 320 миллион сомго жакын каражат бөлдү. Долбоор Каракол шаарында лыжа тебүү, муз тебүү, сноуборд тебүү жана башка кышкы спорттун түрлөрүн өнүктүрүүгө көмөктөшөт. Кийин өлкөнүн башка аймактарында да өнүктүрүлөт. Иш-чарага Кыргызстандын бийлигинин, эл аралык уюмдардын, туристтик бизнестин, жарандык жана эксперттик коомчулуктун өкүлдөрү катышты. Аталган долбоор 2021-2025 жылга чейин уланып, 3 фазаны камтыйт. Биринчиси, пилоттук фазада Кыргызстандагы кышкы туризмдин абалы изилденип, жаңы турпродуктар иштелип, сыноодон өтмөкчү. Экинчи фазада негизги багыт деп, адамдардын коопсуздугун камсыздоо, Кыргызстандагы кышкы спорт сүйүүчүлөрүн дүйнөлүк деңгээлге жеткизүү үчүн лыжа жана сноуборд спорту боюнча швейцариялык тажрыйбалуу адистер кыргыз машыктыруучуларын даярдап, кышкы туризмге шарттарды түзүү иштери камтылган. Ал эми 3-чү фазада 1-чи жана 2-чи фазанын негизинде Кыргызстандагы туруктуу кышкы туризмди өнүктүрүүдөгү иш-аракеттердин жыйынтыктарын мониторинг жүргүзүп баалоо, андан соң алдыдагы пландар кабыл алынмакчы. Кыргызстанда жыл бою туризм тармагын өнүктүрсөк болот. Бизде толук мүмкүнчүлүктөр анан шарттарыбыз бар. Бирок ушул шарттарды биз мүмкүн болушунча жогорку деңгээлде колдонгонго аракет кылышыбыз керек да. Азыркы учурда Кыргызстандын туризм дарамети 20%га чукул эле колдонулат. Эми мен ойлойм, айрыкча кышкы туризмдин дарамети болсо андан да азыраак колдонуп атат десек болот да бүгүнкү күндө. Бирок акыркы 5-6 жылдын ичинде биз Кыргызстанда кышкы туризмди өнүктүрүүгө бир топ мындай активдүү иш аракеттерди жүргүзүп, учурда ушул кышкы мезгилинде дагы туризмди жогорку деңгээлде өнүктүрүп, мисалы тоо лыжа базаларынын иштешине, ошондой эле туризмде инфратүзүмдүн жакшырышына арналган бир топ иш аракеттерди жүргүзүп
жүргүзөтөбүз да. Жылдан жылга туризмдеги инфратүзүмдү жакшыртуу бул тилекке каршы оңой менен эле аткарылып кала турган иш аракеттерден эмес. Ошондуктан биз бара бара көч оңолот дегендей. Кыргыз альпинисттер коомунун жетекчиси Владимир Комиссаровдун айтымында 1980 жылдары Кыргызстанда ар бир мекеменин профсоюзу тарабынан каражат бөлүнүп, альпинизмге кызыккандар 5000 адамга жетсе, учурда 100 жетпейт деген оюн билдирди. Хорошо развитым странам. Альпинизм жакшы өнүккөн мамлекеттерде кеңири жайылган. Кыргызстан СССР убагында тажрыйбалуу көп альпинисттер бар эле. Кыскарып кетти. 1980 жылдары Кыргызстанда 3000-ден 5000 чейин альпинисттер бар эле. Анда ар бир завод, фабрика, университеттердин альпинизм бөлүмдөрү болуп, чыгымдарын төлөөгө жеткен. Мамлекет профсоюз тарабынан колдоого алынган. Азыр элдин жашоосу оор, каражат жетпейт. Тоо лыжа базасына барууга элдин мүмкүнчүлүгү жок. Ал эми Ысык Көл облусунун жергиликтүү администрация өкүлдөрү кышкы туризм жаатында кандай иштерди жүргүзүп жатканын, алдыдагы пландарын бөлүшүп өттү. Эл аралык масштабта чоң мероприятияны өткөрүүгө даярданып жатабыз. Бул боюнча жанагы кете турган расходтор, келе турган коноктордун жайгаштырылышы, анын ичиндеги Каракол шаарынын ичиндеги маданий катары өзүбүздүн жакшы жактарыбызды көрсөтүш үчүн жакшы бир мындай мероприятияларды кылууга аракет кылып жатабыз. Биздин Каракол шаарынын муниципалдык мэриясынан биздикинен бул жылы 1,800,000 каражат бөлүнгөн. Бул эми аз деп эсептейбиз, но бирок биз жанагы эң негизги пландоо иштерин туура алып кетип алсак андан ары. Пандемияга байланыштуу туристтердин агымы да басаңдап, бирок салыкты төлөөгө аргасыз болгон ишкерлер кышкы туристтик лыжа тебүү борборун жайкысын бээ байлап, кымыз сатып туристтерди жайкы сезондо да тостук деген ойлорун билдирди. Биз Жыргалаң айылына 7 жыл мурун барып, ошол айылды мен ойлойм да сактап калдык депчи. Эмне дегенде элдин баары үйлөрүн сатып, ушактан кетип бараткан кезде биз кайра барып, ошол жерге үй салып, элдерди токтотуп, ушул жерде туризм өнүгөт, кое тургула деп туруп, анан ошол айылды сактап калганбыз. Азыркы тапта мына биз азыр общественное объединение Долина Жыргалаң дегенди ачканбыз. 6 жыл болуп атат, ал иштеген азыр Жыргалаң айылында 10 чакты гостевой үй бар. Биздин мүчөлөрүбүз кете 50 кишиге жакындап калды. Бул сообщество деп коет, орусчасыначы. Бүт барын деген сүйлөшүп, кеңешип иш кылабыз. Маалымат үчүн айта кетсек, Кыргызстанда жалпысынан 23 тоо лыжа базасы бар. Анын ичинен учурда 17 иштейт. Заманбап тоо лыжа базалары негизинен Чүй жана Ысык Көл облустарында жайгашкан. КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстандагы лыжа базалары тоо койнунда жайгашып, табиятынын ажайып кооздугу, асман тиреген ак кар жамынган зоокалары, тоо борунда чубалжыган карагайлары, жумшак климаты, албетте кышы бою тоңбогон керметтүү Ысык Көлдүн пейзажы менен лыжа тебүүчүлөргө өзгөчө ырахат тартуулайт. Андан тышкары баасы өтө кымбат эмес. Сапаттуу тейлөөсү менен дүйнөдөгү көптөгөн туристтерди өзүнө тартып келет.